Саламатсыңар балдар. Силер менен эфир аркылуу жолугушуп жатканыма абдан кубанычтамын. Анда эмесе келгиле 7-классын геометрия курсунда окуп үйрөнүүгө арналган кезектеги телесабагыбызды баштайлык. Билесиңер балдар, бүгүн жаңы теманы жазардан мурда мен алгач силерге ошол темага байланыштуу бир нече сүрөттөрдү көрсөтүп өтөйүн. Анда эмесе көңүл бурабыз. Карагылачы, экранда силерге үйдү көрүп турасыңар. Үйдү курайын деп жаткан курулушка тиешелүү болгон машиналарды көрүп турасыңар. Ошондой эле кирпичтерди көрүп турасыңар. Андан кийин цементти көрүп турасыңар. Чатырды жабууга керектүү материалды көрүп турасыңар. Анан үйдү көрүп турасыңар. Урматтуу окуучулар, ушуларды эмне байланыштырып турат? Демек, ушул жерде куруудан башка мына мен силерге бир нече математикалык куралдарды көрсөтүп атам. Башкача айтканда, циркулдун түрлөрүн көрүп турасыңар. Булар силер көрүп турган сүрөттөр менен эмне жалпылыгы бар болду экен? Сызгычты көрүп турасыңар. Үйдү курууда зарыл болгон машиналарды көрүп атасыңарбы сол жагында? А бул жагында болсо геометрияда колдонулуп жаткан куралдарды көрүп атасыңар, циркулду жана сызгычты. Үйдү куруш үчүн кирпич, цемент, чатырды жабууга керектүү материалдарды көрүп турасыңар айрымдарын. А мен бул жерге түз сызык, кесинди чийип атам. Анан мынакей чекитти көрсөтүп атам. Анан үч бурчтук курулду. А тиги жерде үй курулду. Демек биз математикада куруу деген сөздү колдонбостон түзүү деп айтабыз. А жашоодо үйдү куруу деп айтылат. Мына ушул экөөнүн жалпылыгын байкагылачы. Үйдү куруш үчүн алгач ага керектүү машиналарды көрүп турасыңар жана үйдү курууга керек болгон материалдарды көрүп турасыңар, курулуш материалдарын. Ошолордун жардамы менен үй курулат. А геометрияда фигураны түзүш үчүн чийме куралдарынын ичинен циркуль жана сызгыч колдонулат. А булардын жардамы менен чекитти, кесиндини, түз сызыктарды сизесиңер. Ошолорду сызып алып, анан алардын жардамы менен фигураларды түзөбүз. Көрдүңөрбү? Курууда дагы, түзүүдө дагы куралдар да колдонулат, материалдар да колдонулат. Эми ушуларды пайдаланып биз бүгүнкү жаңы теманы жазып алалык. Кана биз бүгүн өтүүчү тема болсанда геометриялык түзүүлөр жана түзүүгө берилген маселелер. Жазабыз. Биздин бүгүнкү сабагыбыздын темасы геометриялык түзүүлөр жана түзүүгө берилген маселелер. Жаздыкпы балдар? Анда эмесе карагыла, экранда силерге циркуль жана сызгыч турат. Сызгычтын масштабын көрүп турасыңар да, геометриялык түзүүлөр деп берилген куралдын жардамы менен кандайдыр бир геометриялык фигураны түзүүнү айтабыз. Демек, куралдардын жардамы менен түзүлөт экен. Мынакей кесиндини көрүп турасыңар. Кесиндиде белгиленген чекитти көрүп турасыңар. Бурчту көрүп турасыңар. Бурчка барабар бурчту түзүшүбүз мүмкүн. Үч бурчтукту көрүп турасыңар. Үч бурчтукка барабар үч бурчтукту түзүшүбүз мүмкүн. Көрдүңөрбү? Геометриялык түзүүлөрдүн жардамы менен кесиндинин тең ортосун табышыбыз мүмкүн. Берилген бурчка барабар бурчту түзүшүбүз мүмкүн. Үч бурчтукка барабар үч бурчтукту түзүшүбүз мүмкүн жана башка. Ушуга арналган маселелердин баарын чыгарууда геометриялык түзүүлөрдү пайдаланабыз. Эми сызгычтын жардамы менен эмнелерди айткарабыз? Түзүүгө берилгенде карагылачы балдар, масштабын өчүрүп койдук. Масштабы жок сызгычты пайдаланабыз түзүү учурунда. Анын жардамы менен эмне кылабыз? Каалагандай түз сызык түзүүгө болот сызгычтын жардамы менен. Сызгычтын жардамы менен берилген чекит аркылуу өтүүчү түз сызык түзүүгө болот. Ошондой эле сызгычтын жардамы менен каалаган эки чекит берилсе, ошолор аркылуу түз сызык түзүүгө болот. А жанында циркульдарды көрүп турасыңар. А циркульдун жардамы менен эмне кылабыз? Демек, силер көрүп турган сызгыч жана циркульдун жардамы менен түзүүгө берилген маселелерди аткарат экенбиз. Сызгычтын жардамы менен эмне кылаарды билдиңер? Эми циркульдун жардамы менен каалаган радиустагы айлана чийүүгө болот. Берилген чекит борбору болгон, берилген кесиндиге барабар болгон радиуска ээ болгон айлана түзүүгө болот. Мына көрдүңөрбү балдар? Биздин бүгүнкү теманын өзөгүн түзгөн түзүүлөргө берилген маселелерди аткарыш үчүн биз масштабы жок сызгычты пайдаланалык жана циркульду пайдаланалык. Ушул эки куралдын жардамы менен түзүүгө берилген бир нече маселелерди аткарып көрөлүк. Планын түзүп алалык. Ошого көңүл буралычы, түзүүгө берилген маселени чыгаруунун планы. Алгач эмнеден баштайбыз? Алгач анализден баштайбыз. Андан кийин түзөбүз. Түзгөндөн кийин ошол түзүлгөн нерсенин тууралыгын далилдейбиз. Андан кийин анан изилдейбиз. Ушул түзүүнүн бир эле учуру бар каралабы же мындан башка да учурлары барбы? Мынакей балдар, бул планды дептериңерге кыскача жазып алгылачы өзүңөргө. Түзүүгө берилген маселени чыгаруунун планы.
Алгач анализ жазайбыз. Андан кийин түзөбүз. Анан далилдейбиз. Түзүлгөн нерсе туура түзүлдүбү? Анан изилдөө жүргүзөбүз. Мындан башка да чыгарылыштар болушу мүмкүнбү дегендей. Жаздыкпы планды? Эми анда ушул түзүүдө колдонулуучу шарттуу белгилерди көрсөтөйүн. Кыскача жазылышын карагылачы, силердин окуу китебиңерде борбору О, радиусу R болгон айлана дегенди кыскача кантип жазат экенбиз? Айыл дегенден кийин, L'ден кийин точка коюп, анан кашанын ичине борбору О, анан радиусу R экендигин жазып атабыз. Демек бул борбору О чекити болгон, радиусу R болгон айлана дегендин кыскача жазылышы. Биз түзүү учурунда ушундай шарттуу белгилерди колдонолу. Кыскача жазылыштарды белгиленеди. Мына мен айлана сыздым, айлананын борборун чекит койдум, О деп белгилейин. Анан радиусун сызып коёюн. Мынакей R деп белгилейин. Көрүп жатасыңарбы? Мына ушул чийменин кыскача жазылышын көрүп турасыңар. Ошондой эле түзүү учурунда бурчтун белгиси колдонулат. Геометриялык тилде кантип жаза турганыбызды мынакей. Бурч F, D, K бурчу. Же балдар ушул эле бурчту K, D, F десе да болот. Же жөн гана D деп койсо дагы болот. Бурчтун белгисин көрүп турасыңар. Мынакей, бул түз сызык. А түз сызыгы, бул Б түз сызыгы. Экөө эмне болду балдар? Ооба, А түз сызыгы менен Б түз сызыгы кесилишти. Азыркы учурда кесилишкендин айрым бир учуру болгон 90 градус менен кесилишти. Башкача айтканда тик бурч боюнча кесилишсе, анда булар перпендикулярдуу экен. А перпендикулярдуу дегендин белгиленишин көрүп турасыңар. А түз сызыгы менен Б түз сызыгы перпендикулярдуу. Перпендикулярдуу деген сөз А түз сызыгы менен Б түз сызыгы тик бурч боюнча кесилишет дегенди түшүндүрөт. Ошондой эле тиешелүү деген белги колдонулушу мүмкүн, кесилишет деген белги колдонулушу мүмкүн. Мына ушул шарттуу белгилерди силер байкап эсиңерге сактап калгыла. Биз азыр сабактын жүрүшүндө маселени чыгарган учурда пайдаланабыз же түзүү учурунда пайдаланабыз. Көрдүкпү? Эми карагыла. Берилген бурчка барабар бурчту түзгүлө деген тапшырма берилди. Мен түзүп жаткан учурда жакшылап баамдап тургула. Андан кийин сабактын жүрүшүндө өз алдыңарча түзүп көрөсүңөр. Болуп турбу? Мынакей, берилген бурчка барабар бурчту түзгүлдү. Бизге эмне берилди балдар? Бурч берилди. А бурчу берилди. Анда алгач түзүш үчүн мен этаптарды жаза баштайын. Биринчи эмне кылат экенбиз? Шоола сызалы. Мына. Шоола сызам, силер жакшылап карап тургула. Шоола сыздыкпы? Экинчи этапта эмне кылабыз? Шоола сызылгандан кийин айлана сызабыз. Борборун А чекити кылып, радиусу R болгон айлананы. Мына борбору А, ошондой эле борбору О болгон айлана болот экен. Бирок экөөнүн тең радиустары бирдей R. Мынакей борбору О. Демек анда О'ну чокуу кылып алат экенмин. Экөөнүн радиустары бирдей. Мен азыр сызган учурда жакшылап карап тургула. Мынакей, демек циркулдун бир учун А'га коюп, бирөөнү О'го койгондо радиустары бирдей болгон жаачаларды сыздым. Айлананы толук сызган жокмун. Силер аны айлананы толук сызсаңар да болот. Эми эмне кылабыз? Эми карагылачы, айлана менен А бурчу кесилишти. Эки чекитте мен кесилиш чекиттерин белгилейинчи. Мынакей, Б жана С чекитинде кесилишти. Урматтуу окуучулар, ушул жерден карагылачы, алгач бизге бурч берилди. Бурчтун чокусун борбор кылып алып, каалаган радиустагы эле айлана жүргүздүм. Андан кийин шооланы сызып туруп, шооланын башталышын борбор кылып алып туруп, ошол эле радиустагы дагы айлана сыздым же жаачаларды сыздым. Жаа же айлана бурчтун эки жагын эки чекитте кесип өттү, Б жана С чекитинде. Эми ошол эки чекиттин арасындагы аралыкты мынакей мен радиус катары карап атам. Б, С. Борборун Д кылып, радиусу Б, С барабар болгон айлана сызайын. Карап тургула. Радиусу Б, С, борбору Д. Көрүп жатасыңарбы? Мынакей, бул айлана же жаача менен мурдакы берилген жаача экөө кесилишти. Кесилиш чекитин белгилейличи. Мына экөөнүн кесилиш чекитин Е деп белгиледим. Анда белгилей турган болсо, мына бурч пайда болду. Мен берилген бурчка барабар бурчту түздүм. Түзүлдү кайсы бурч? О бурчу түзүлдү. Көрдүңөрбү балдар? Ар бир кадамды жакшылап баамдагыла. Эми келгиле. Ушул эки бурчтун барабар экендигин далилдейли. Берилди А бурчу, түзүлдү О бурчу. Далилденсин ушул эки бурчтун барабар экендигин.
Анткени биз тапшырманын шартында берилген бурчка барабар бурчту түзгүлө дегенбиз. Аны түзүп коюу жетишсиз балдар. Көрдүңөрбү? Эми далилдешибиз керек. Далилдөө. Далилдөөнү эки бөлүктөн карайлы. Ырастоолор жана негиздөөлөр. Үч бурчтук А, Б, С деп карайын. Мынакей. Көрүп атасыңарбы? Анан О, Д, Е деп карайын. Эки үч бурчтукта А-сы жагы О, Е-ге барабар. Анткени экөө бир радиуста. Барабар радиустарды карабадык беле? А, Б менен О да барабар. Булар дагы бир эле айлананын радиустары болгондуктан. А, Б, С менен Д, Е барабар. Биз түзгөн учурда ушул Б, С радиусуна барабар болгон радиустагы айлана сызган болчубуз. Анда бир айлананын радиустары катары карайлы дагы 3 бурчтук А, Б, С барабар экен 3 бурчтук О, Д, Е-ге. Бул 3 бурчтуктун барабардыгынын 3-үнчү белгиси боюнча. Эгерде бир 3 бурчтуктун 3 жагы экинчи бир 3 бурчтуктун тиешелүү 3 жагына барабар болсо, анда мындай 3 бурчтуктар барабар болушат. А 2 3 бурчтук барабар болсо, сөзсүз алардын аныктамасы боюнча тиешелүү бурчтары барабар болот. Мындан А бурчу менен О бурчунун барабар экендиги келип чыгат. Мынакей балдар, мага далилденсин деп алынган А бурчунун О бурчу гана барабар экендиги далилденди. Урматтуу окуучулар, ушул түзүүгө берилген маселелерди чыгарып чыккан учурда же түзүп жаткан учурда түзүп коюу жетишсиз экен. Байкадыңарбы? Демек, мындай болгон учурда силер түзүп эле койбостон, аны андан ары далилдеп көрүшүңөр керек экен. Келгиле, эми андан кийинкисине көңүл буралык. Бул жерде кесиндинин тең ортосун тапкыла деген туруп атат. Кесиндинин тең ортосун табыш үчүн алгач силер кесиндини көрүп турасыңар. А, Б кесиндисин көрүп турасыңар. Берилди бизге эмне берилди? А, Б кесиндиси. Жазайын. Мына берилди А, Б кесиндиси. Бизде тапшырманын шарты боюнча кесиндинин тең ортосун табышыбыз керек. Ал үчүн айлана сызайын. Балдар, айлананын борбору кайсы чекит экен? Көңүл бургулачы мен жаздым. А чекит экен. А радиустун узундугу А, Б кесиндисине барабар экен. Анда келгиле ушундай айлана чейин. Борборун А чекитин алып, радиустун узундугу А, Б кесиндисине барабар болгон айлана сызам. Мына карайбыз. Мынакей борборун А кылдым, радиусу А, Б'га барабар болгон айлана сыздым. Айлананы мен азыр сызган учурда толук сызбастан жаасын сызып койдум. Антип сызсаңар да болот. Экинчи кадамды эмне кылайын? Экинчи кадамда борборун Б кылайын, радиусун А, Б кылайын. Анда келгиле ошол эле радиустагы дагы бир экинчи айлананы сызып өтөлүк. Эки айлана эмне болду балдар? Эки айлана эки чекитте кесилишти. Мынакей кесилиш чекиттерин белгилейин. Анда ушул экөөнү сызгычтын жардамы менен туташтырсак, мынакей силер көргөн кесинди берилген кесиндини кесип өттү. Демек кесип өткөн кесинди менен А, Б берилген кесиндинин кесилиш чекитин О деп белгилесем, ушул О чекити кесиндинин тең ортосу болуп эсептелет. Башкача айтканда А, О менен О, Б барабар болду. Көрдүңөрбү балдар? Мен азыр кесиндинин тең ортосун таптым. О чекити А, Б кесиндисинин тең ортосу. Эми балдар, кесиндинин тең ортосун тапкыла деген тапшырма берилгенде, аны биз берилди А, Б кесиндиси деп алып сызбадыкпы? Мынакей толук айлана сызганын көрсөтөйүнчү силерге. Андан кийин кайра Б'ны борбор кылып алып мындай кылып айлана сыздык. Эки айлананын кесилиш чекитин белгиледик. Бирөөнү К дейин, бирөөнү Е дейин. Мен далилдеген атам тең ортосу экендигин. Анда бул экөөнү туташтырып койсом, мына К, Е менен А, Б кесилишти О чекитинде. Көрүп жатасыңарбы? О чекити кесиндинин тең ортосу. Келгиле ушул кесиндинин тең ортосу экендигин далилдейли. Ал үчүн мен К, А, Е үч бурчтугун карап атам. К, Б, Е үч бурчтугун карап жатам. А, К менен К, Б барабар. Анткени булар бир эле айлананын радиустары. Ошондой эле А, Е менен Е, Б дагы барабар балдар. Булар дагы радиустар болгондуктан бир эле айлананын. К, Е жагы жалпы жак. Анда силер байкагандай үч бурчтук К, А, Е же болсо Е, А, К менен Е, Б, К барабар. Эгерде 2 3 бурчтук барабар болсо, бул 3 бурчтуктардын барабардын 3-үнчү белгиси боюнча барабар. Анда булардын тиешелүү жактары да барабар болуш керек, тиешелүү бурчтары да барабар болуш керек.
Демек мындан келип чыгат, мынакей А, К, Е бурчу менен Б, К, Е бурчу барабар экендиги келип чыгат. Тиешелүү бурчтар барабар да. Демек анда бул эки бурч барабар болсо, К, О, А, К, В деген үч бурчтукту каралачы, бул тең капталдуу болуп атат. А, К капталы менен К, В капталы барабар. Анда бул тең капталдуу үч бурчтук болсо, К, О биссектриса болсо, мынакей тең капталдуу. Анда бул медианада бийиктик да биссектриса да боло алат деген. КО биссектриса экендигинен келип чыгат КО медиана экендиги. А КО медиана деген сөз АО менен ОБ барабар деген сөз. Анда демек О чекити тең ортосу экендиги далилденди. Көрдүңөрбү балдар? Мен азыр далилдөөнүн дагы бир башка ыкмасын көрсөттүм силерге. Эми О чекити тең ортосу экенин көрдүңөр. Силерге суроо берейин. Кана ойлонуп көргүлөчү балдар. Берилген параметрлери боюнча кайсылардан үч бурчтукту түзүүгө болбойт? Биринчиси, А, Б, С үч жагы боюнча түзүүгө болбойбу? Же А, Б жагы жана алардын арасында гамма бурчу боюнча түзүүгө болбойбу? Же А жагы жана тар бурчу боюнча түзүүгө болбойт? Же А жагы жана ага жанаша жаткан альфа жана бетта бурчтар боюнча түзүүгө болбойбу? Кана балдар, берилген параметрлери боюнча кайсылардан үч бурчтукту түзүүгө болбойт деп ойлойсуңар? Силер туура деп эсептеген жооптун номерин дептериңерге жазгыла, а мен силерге туура жообун көрсөтөйүн. Биринчисинде үч бурчтуктун алты элементи барго, ошонун үчөө берилиптир, үч жагы. Экинчисинде эки жагы жана бир бурчу берилиптир. Төртүнчүдө бир жагы жана эки бурчу берилиптир. Үчүнчүсүндө бир жагы жана бир бурчу берилиптир. Урматтуу окуучулар, өзү үч бурчтуктун алты элементи бар да, үч жагы жана үч бурчу бар. А эгерде алардын үч элементи белгилүү болсо, анда алардан үч бурчтук түзүүгө болот. А бизде карагылачы тапшырмага. Экинчи, үчүнчү жоопто бир жагы жана бир эле бурчу берилип калды. Демек мындай болгон учурда түзүүгө болбойт. Анда туура жооп силерде. Мынакей, биринчи, экинчи жана төртүнчү түзүүгө болот, анткени үч элементи белгилүү. Үчүнчү гана болбойт болчу. Бир жагы жана бир бурчу эки эле элементи белгилүү болсо, анда түзүүгө болбойт болчу. Кимиңер үчүнчү жоопту туура деген болсоңор, азаматсыңар. Демек эстеп калгыла, үч бурчтукту түзүш үчүн үч элементи белгилүү болуусу зарыл. Көрдүкпү? Эми балдар, кана үч жагы боюнча үч бурчтукту түзүп көрөлүк. Бул дагы түзүүгө берилген маселе. Бизге АБ, АК жана БК үч кесиндиси берилиптир. Ушулардын жардамы менен мен үч бурчтукту түзүп көрөйүн. Кана, алгач эмне кылат экенмин? Шоола сызалы. Келгиле? Шоола сызып алалы. Мынакей, мен шоола сыздым. Башталышын көрүп турасыңар. Эми айлана сызайын. Шооланын башталышын А чекити деп белгилей турган болсом, анда узундугу АБ'га барабар болгон радиусту тандап алып, мен айлана сызат экенмин. Кана, жакшылап баамдагыла. АБ радиуска туура келген, мынакей, борбору А болгон айлана сыздым же мен азыр жаача сызып койдум силерге ыңгайлуу болуш үчүн. Эми А мына айлананын борбору болду. Узундугу АБ'га барабар болгон радиуска ээ болгон айлана же жаача сыздым. Эми андан кийинки этапта борборун А кылып радиусу АК'га барабар болгон айлананы же жаачаны сызайын гана. Мынакей мен циркулдун жардамы менен сызып атам. Борборун А кылып радиусу АК'га барабар болгон айлана сыздым же жаача сыздым. Эми төртүнчү этапта борборун Б кылып радиусу БК'га барабар болгон айлана сызайын. Мен ушул айлананы сызганда борборун Б кылдым, БК'га барабар болгон айлана сыздым. Эки айлананын кесилишкен чекитин белгилегилечи К болду. Мынакей туташтырып койсом үч жагы боюнча үч бурчтук түздүм. Урматтуу окуучулар, мен бүгүнкү сабакта силерге түзүүгө берген бир нече маселелерди түзгөнгө аракет кылдым. Эми сабактын мындан аркы жүрүшүндө силер өз алдыңарча циркулду жана сызгычты пайдаланып, калган түзүүлөрдү аткарып көргүлө. Мен кайрадан силер менен эфир аркылуу жолугушканча коштошоюн, саламатта калгыла.